Дагы бир жолу саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер өлкөнүн башкы маалыматтык телеканалын көрүп жатасыздар. Өткөн аптада Жогорку Кеңештин жыйынында Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын 2024-жылдагы иши жөнүндө эсептөө палатасынын төрагасынын отчету угулуп жактырылды. Анын негизин аткарылган иштер, мамлекеттик органдарда жүргүзүлгөн аудиттердин жыйынтыктары түздү. Бүгүнкү маек төрөбүзгө биз Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын төрагасы Алмазбек Акматовду чакырып, ушул багытта кененирээк баарлашалы деп турабыз. Алмазбек Шаршымбиевич, дагы бир жолу арыбаңыз. Саламатсыздарбы. Студияга кош келдиңиз. Негизинен ушул парламентте сиз отчет берип жатканда дагы көпчүлүк эл өкүлдөрү каржылык мыйзам бузуулардын айланасында кызыгып суроолорду узатышты. Биринчи суроону дагы ушул эсептөө палатасы аныктаган каражаттын айланасында узатайын. 13 миллиардтан ашык сом суммасындагы финансылык бузуулардын негизги себептери эмнеде? Саламатсыздарбы. Негизинен Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы өзүнүн иш жылдык планын аткарып, ошонун алкагында жылга бир жолу Жогорку Кеңешке отчет беребиз. Ал эми аудитордук иш план болсо, ошол жогорку биздин органдын кеңеши бар. Ошол кеңеш бекиткенден ошол иш планын алкагында жүргүзөбүз. Ошол 24-жылы жүргүзүлгөн аудит иш-чараларынын жыйынтыгы боюнча 13,1 миллиард сом финансылык тартип бузуулар аныкталган. Бүгүнкү күндө анын 10 миллиардтан ашык ордуна коюлду. Башкача айтканда 76%дан өйдү. Эми бул токтогон процесс, калган финансылык тартип бузуулардын каражаттары да кайтарылат болуш керек бюджетке. 10 миллиард кандай механизм менен кайтарылды? Бул эми артка кайтарылуучу каражаттар да болот. Кээ бир жерде, ошол жерде кээ бир министрликте ашыкча каржылануу да болот. Пайдаланылбай калган бюджеттик каражаттарды биз кийинки жылдын финансировать эткенде ошонун алкагында ошол каражатка тиешелүү суммасын кыскартабыз. Бул дагы уже бюджетке олуттуу пайда алып келет. Андан сырткары дагы жана жетишпештиктерди ордуна толтурабыз. Эгерде одоно бузуулар болсо, кылмыш изинин изи көрүнсө, анда буну укук органдарына беребиз. Укук органдар тараптан да иликтеш жүргүзүп, алар дагы ордуна койгонго биз чогуу иштерди алып барабыз. Өлкө экономикасына олуттуу зыян алып келген негизги финансылык бузуулар кайсылар бул? Эми биздин ушу берген отчеттун алкагында биз айтып отурабыз, кээ бир жерде ушундай урдоо фактылар дагы такталганда, мисалы айтсак ушу билим берүү министрлигинде Ош шаардык билим берүү борборунда 32 миллион сомдук бюджеттик каражат урдоо фактысы аныкталган. Бул жерде ошол жерде эсепчилер, кээ бир дерек школдор катышып, андан сырткары да ушундай эле жол менен Талас областынын Бакай Ата районунун билим берүү борборунда 11 миллион сомдук каржы бузуулар. Негизинен кайсы министрликте кадимкидей эле жетекчилер алып туруп ошончо суммага кол салган. Ооба, бүгүнкү күндө карточкаларга которгон, кээ бирөөрүнө көбүрөөк которуп берген, сүйлөшүп алып, кээ бир убактылуу кызматта иштебегендердин ордуна которуп берүү жолдору менен акча урдоо фактысы катталган. Алар кайтарылгандан тышкары ушул укук коргоо органдарына андан аркы иликтөө жүргүзүү үчүн иши өткөрүлүп берилди. Иликтөө жүргүзүлүп атат, биз өткөзүп бергенбиз. Бүт толук калды материалдарды. Эми парламентте Алмазбек Шаршымбиевич, сиз отчет берип жатып, ушул депутаттардын алдында ар бир кызматкер, катардагы карапайым кызматкерден жогорку мамлекеттик муниципалдык кызматкерге чейин каржылык сабаттуулук болсо, мындай каржылык финансылык бузуулар болбойт беле деген өңүттө дагы кайрылуу жасадыңыз да. Анткени ушул финансылык сабаттуулук бирден бир себеп экендигин дагы айтып жаттыңыз. Айыл өкмөттөр, жергиликтүү бюджеттер боюнча суроону узаткым келип атат. Анткени эң көп бузуулар ушул тармактарда дагы аныкталып жатыптыр. Ал жөнүндө эл өкүлдөрү дагы сиздердин отчетуңуздарды угуп жаткан учурда суроо салды. Ушул тартип бузуулардын негизги себеби дагы эмнеде деп ойлойсуз? Биздин оюбуз боюнча бүгүнкү күндө ушу жергиликтүү бюджеттердеги бухгалтерияда иштеген кызматкерлердин бат-бат алмашуусу болот биринчиден. Экинчиден дагы бир оюбуз бул маянанын аздыгы болуш керек. Көптөрү башкача айтканда ушу бюджет системасына ушул учетту бухгалтерлик финансылык кызматты үйрөнүш үчүн келет. Жакшы үйрөнүп тастыккан эсепчи болгондон кийин
жеке жактарга эме көбүрөөк маяна төлөгөн жактарга кетип калган ушундай фактылар абдан көп. Мындайча айтканда, расмий тилде айтканда жанагы текучесть кадров деп коюп атпайбызбы? Ошол финансылык кадрлардын жетишсиздиги. Анан кайра жаңы финансист алып үйрөткөнгө туура келет бюджет системада. Башкача айтканда, бюджеттик система бөлөк жеке жактарга маянанын аздыгынан ушундай даярдап бергендей эле көрүнүш болуп турат да кызматкерлер. Ушул нерселерди алдын алуу үчүн бул жагынан кандай иштерди пландап жатасыздар? Балки министрлер кабинети өкмөт менен биргеликте бир иш-чараларды пландаштырып жатасыздарбы? Анткени азыр мына өлкө жетекчилиги абдан катуу талапты коюп жатат, коррупция менен күрөш аеосуз күрөшүп атат. Эгерде сен мамлекеттин эсебинен казынага бир кол сала турган болсоң, же мамлекеттин акчасына кол сала турган болсоң, аео жок. Өзүң эле эмес, өзгөнү, бир туугандарың, бүтүндөй үй бүлө мүчөңдү, жакындарыңдын баарын уятка калтырасың. Керек болсо ошол сенин жакындарың дагы мамлекеттик кызматка кайтып келбегендей. Ошол бир системага биз бара жатабыз да, азыр бардык деп да айтсак болот. Туура айтасыз, мына жаңы мыйзамда кабыл алынып атат. Биз анын алкагында дагы кызматкерлердин ардында иш-чараларды жүргүзүп келебиз. Ал эми биз Жогорку Кеңештин бюджет, экономика жана фискалдык саясат боюнча комитетинде биздин отчетубузду карап атканда ал жактан да сунуш түштү. Ошо жеке эле каржы бузууларды, финансылык тартип бузууларды карабастан, может ошол финансы тарабындагы бухгалтердик эсеп тарабындагы кызматкерлерге бир окуу, тренинг, семинарларды өткөзбөйсүңөрбү деп. Анан биз бул жагынан жаңыдан иш баштадык, буюрса. Базабыз да бар, өзүбүздүн ал жагынан окута турган тажрыйбалуу кызматкерлер да бар. Анан ушу министрлер кабинети менен макулдашып, график түзүп, ошол алкагында иш алып бармай болдук. Окутуу жагында карап атабыз. Жергиликтүү бюджеттерди уланта турган болсок, эң көйгөйлүү деп атпайбызбы? Кайсыл аймактарда маселе бар жана эмнеге? Негизинен бул жерде эң чоң көрсөткүч финансылык тартип бузуунун ичинде Бишкек мэриясында катталды. Анткени өзүңүздөр жакшы билесиздер, бүгүн турак жай батирлерди салуу боюнча өтө көп көйгөйлөр бар экен. Жеке жактар турак жай батирлер салганда жеке жактарга мэрия тарабынан буга чейин департамент бар эле, ушу муниципалдык мүлктү башкаруу боюнча мэриянын алдында. Алар менен келишим түзүлүп, ошол жер тилкесин имарат салынып бүткүчө ижарага берет экен. Ал эми салынып бүтүп, батирлер сатылгандан кийин ошо пайдаланууга берердин алдында жеке жактар турак жай курган. Ошол жер тилкесин рыноктук баа менен сатып алыш керек. Бул өзү каралган келишим боюнча экен. Ошол ишке ашпай калып, аябай көп жоготууларга алып келди. Ушу биздин отчет убагында 24-синде 9 миллиардтан ашык сом бюджетке келбей калган. Муну эми билбестик эмес, ошол департаменттин жооптуу кызматкерлери тарабынан кандай десем эми муну биз укук органдарга өткөзүп бердик. Алар териштирет го, кимдин канча күнөөсү бар экен. Ушул сиздердин сунуштарыңыздарды жергиликтүү бийлик кандай кабыл алып жатат? Себеби дегенде Жогорку Кеңеште дагы депутаттар баса белгиледи, мурдунку тартип бузуулар кайра эле кайталанып жаткан. Эми бул боюнча биздин өзүбүздүн ички регламент боюнча ар бир аудиттин жыйынтыгы боюнча Жогорку Кеңештин кароосуна алып чыгат. Кеңештин кароосуна алып чыкканда ошол аудит жүргүзгөн субъекттин жетекчилери, министерство болсо министрлер да келип катышып, баягы тартип бузуулар болобу, жетишпестиктер болобу, ошонун баарын талкуудан кийин анан биз аларга, алар баш ийген өйдө жактагы министрлик болобу же департамент болобу же агенттик болобу, алардын жетекчилерине дагы өзүбүздүн сунуштарды, сунуштамаларды беребиз. Кандай кылып ордуна коюш керек экен, мындан ары мындайларды кайсы жол менен мындай тартип бузууларга барбаш керек деп бул бергенден кийин биз алар менен ар дайым тыгыз байланышта тастыктап турабыз, канчасы ордуна коюлду, кандай иштер жүрүп атат. Эми жерден өтө көп мүчүлүштүк кетирген кээ бир жооптуу кызматкерлер дагы кызмат ордунан бошогондор да көп. Кээ бирлер жанагыдай болушу кесилген адамдар да бар арасынан, жанагыдай уурдоо маселеси менен. Анан биздин берген сунуштарды аткарыш керек. Бул өзү регламентте да, мыйзамда да жазылган. Эгерде такыр эле аткарылбай калса, анда биз прокуратура органдарына беребиз. Ушундай чара колдонуп берсеңиздер,
ушундай иштер аткарылбай атат деп. Анан өткөндө дагы ушул администрациядан бир комиссия түзүлүп, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарындагы ушул иштер боюнча дагы иш алып баратыр. Биз дагы маалыматтарды бизден алып, эмне үчүн аткарбай атасыз деген таризде ошонун алкагында да жакшы иштер жүрүп атат бүгүнкү күндө. Жыл башында мыйзам жаңыдан күчүнө киргенде эсиңизде бардык мекемелер, бардык министрликтер атайын өзүнчө ички жыйындарда өткөрүшүп, кызматкерлерине катуу эскертүүлөрдү дагы беришти эле. Натыйжасы кандай болоорун, эмнеге алып бараарын сиз айткандай керек болсо темир тор артында дагы күн өткөрүп калуу тобокелдиги бар экендигин эскертишкен. Эми бул жагынан бир эле жыйын менен ченелип калбастан бул күн сайын мындайча айтканда биздин алтын эреже болушу керек болуп атат да. Эртең менен турдуңбу, ишке баратасыңбы, кандай жоопкерчилик менен сен иштейсиң, эмне кылыш керек, эмне кылсаң, кайсыл жерден туура эмес кылсаң, зыян келтирсең жазасы кандай болот деген өңүттө. Жоготуулардын анан рационалдуу эмес пайдаланууларына айланасында кеп уланта турган болсок, Алмазбек Шаршембиевич дээрлик 30 миллиардка чукул сом суммасындагы натыйжасыз пайдаланылган каражаттар боюнча кандай чаралар көрүлдү? Туура айтасыз, эми бул 30 миллиард ошо 24-жылдын алкагында 88 иш чаралар каралган. Ошол ар бир министрликтерден, ошондой эле жана айткандай департамент, агенттиктерден, жергиликтүү бийликтердин кызмат абалынан пайдаланып, баягы өзлөрүнө бөлүнгөн бюджеттин максаты бар да. Ошол толук кандуу иш чаралар жүргүзбөгөн үчүн ушундай жоготууларга алып келет да. Мисалы үчүн жылуулук электроборборунда Бишкекте эгерде ошол өзүлөрүнүн баягы көмүрдү сатып ала турган күндө дагы өзүнүн баягы килокалория деп коебуз, ошол талаптарга жооп бере турган көмүр эмес, начар көмүр алып келсе, бул жерден ары көп чыгымга учурайт. Аны жакшы билесиздер. Ошондойлорда катталган ар бир министрликтерде бар мындайлар. Мисалы үчүн ушул эле мамлекеттик мүлктү пайдалануу башкармалыгында дагы мисалы үчүн канча мамлекеттик ишканалар бар. Ошолордун баары алгылыктуу иш жүргүзбөй келет да бүгүнкү күндө толук кандуу. Ушунун алкагында ушу министрлер кабинетинин тескемеси менен Кыргыз индустрия деген мамлекеттик ишкана пайда болду эле. Анын карамагына 16 мамлекеттик ишкана өткөзүп берген. Башкача айтканда ошоларды жандандырып иштеткиле деп. Анан ошого бөлүнгөн каражат негизинен 2 миллиард 300 миллионго жакын каражат бөлүнүп, бирок ошол жанагы бөлүнүп берилген 16 мамлекеттик ишкананын içинен 8 мамлекеттик ишкананы тандап алып, бирок ошол дагы жанагы каражат ошолордун жандандырып кайра иштеткенин ордуна бөлөк жактарга пайдаланып кетип болуп, бүгүнкү күндө сиздер өзүңүздөр билесиздер, ал боюнча жазылып, укук коргоо органдарында дагы эле ишкештер жүрүп атат. Ушундай көп каражаттар максатына жетпей калып атат да, биз ошону рационалдуу пайдаланылган эмес каражаттар деп эсептейбиз. Жыйында сиз отчет берип жатканда депутаттар ушул транспорт, саламаттык сактоо, билим берүү тармагында мүчүлүштүктөр бар экенин айтып, көптөгөн курч суроолорду коюшту. Бул жагынан токтоло кетсеңиз, чындап эле ушул биз атаган тармактарда балким дагы башка тармактар болуп жүрбөсүн, бузуулар, мүчүлүштүктөр барбы? Негизинен тармактардан бүт эле тармактардан чыгат мүчүлүштүктөр ушундай. Эми кээ бир тармакта азыраак, кээ бир тармакта чоң. Биз жанагы саламаттык сактоо министрлигине да токтоп кетпедикпи? Ушул жанагы штаттык бирдиктин толук эместигинен 1 миллиард 300 миллиондон ашык сомду баягы ар бир квартал сайын ар бир адамдын ошол кызматта ошол эмгекти өзүнүн баягы нормасынан ашык аткарган үчүн деп квартал сайын премияларды бөлүп алат да. Башкача айтканда, мисалы үчүн бир саламаттык сактоо мекемесинде 100 дарыгер иштей турган болсо, жыл ичинде бир 70 дарыгер гана иштейт. 30 ваканттык бош штаттык бирдик болот. Ошол 30 кишинин ишин биз кылдык толук кандуу деп 100 кишиге бөлүнгөн маянаны кийин анан квартал сайын жана 70 киши бөлүп алып турат да. Биз муну боюнча биздикилер ошо анализдеп чыгып, эмнегедир ошол штатты толтуруунун кызыкчылыгы жок экен да. Эч жерде мындай массалык маалымат каражаттарына дагы кулактандыруу бербейт экен, бизге жетишпей атат деп. Ошол эми жанагы көнүп калышкан экен, мындай ушу расмий тилде айтканда коэффициент трудового участия деп ошол калган экономить этилген каражатты бөлүп алганга. Эми бу дагы толук кандуу иш алып барбай атат. Эми 100 дарыгердин ордуна 70-60 дарыгер иштейт. Ушул аябай чоң маселе бар да, бул саламаттык сактоо
министрлигинде. Сиздер аныктагандан кийин сунуш берип, андан кийин ишти андан ары укук коргоо органдарына өткөрүп беребиз деп атпайсыздарбы? Ооба. Дагы кандай чаралар колдонулат? Дароо Биз эми сунуш бергенде да азыр айтпадыкпы, эгерде ошол саламаттык сактоо министрлигинде өтө туура эмес одоно финансылык тартип бузуулар болсо, биз ошол кызматкердин кызмат ордун карап көрүүгө сунуштарды беребиз. Министрликтерде болсо, министрлер кабинетине сунуш беребиз. Прокуратура органдарына сунуш беребиз. Карап көрүү боюнча, анан ал боюнча чаралар болуп, кызмат ордунан баштосо бизге маалымат берип турат. Мынакей болуп, мындай кызматтык териштүүдөн кийин ушундай кызматкер ордунан кетти деп. Ал боюнча бизде эми отчет толук кандуу жазылган. Укук коргоо органдары демекчи, аларга жөнөтүлгөн материалдар боюнча дагы суроо бергим келип атат. 119 материалдын ичинен 29 гана жазык ишке айланышы эмнени түшүндүрөт? Калгандары боюнча жоопкерчилик маселеси. Бул суроолор ушу парламентте да берилди эле. Эми биз кеңештин отурумунда караганда, эгерде ошо кеңештин көз карашы, кылмыш иши болуш керек деген мааниде биз укук коргоо органдарына беребиз. Биз ошол эле берген 119 материалдын баарына кылмыш иш козголуш керек дегенден алыс болушубуз керек. Анткени укук коргоо органдары өзлөрү кесипкөй келет. Ошол биз берген материалдарды карап, анан жана айтып атпаймынбы, биз квартал сайын алар менен тастыктап турабыз. Анан бул материалда кылмыш иши жок экен, бирок тартип жазасын алды, каражат ордуна коюлду деп биз ар дайым алар менен маалымат алмашып турабыз. Анын баары жазылган. Ошонун içinden алардын көз карашы менен ушунча 29 материалга кылмыш ишин козгосо биз туура деп ойлойбуз. Анткени биз эми юрист эмеспиз. Биздин негизги милдет, өзүңүздөр билесиңер, бюджеттин так аткарылышын, ачык айкын, мамлекеттин мүлктүн жакшы натыйжалуу пайдаланышын, келген долбоор менен келген инвестициялардын дагы туура пайдаланышын карайбыз да, биз эми финанс тармагынан кесипкөй болобуз. Ал эми биз берген толук кандуу материалдын баарына 100% кылмыш иши козгойт дегенден кичине бир алысыраак болушубуз керек да. Балким ошол баардыгынан 100% кылмыш ишин козгой жаткандыктан улам көнгөн адатты калтырбай, кайрадан сол чөнтөккө акчаларды сологоп жатышкан жокпу башкалар? Эми мындай айтыш катуураак эле чара көрсөкпү дейбиз да. Эми мындан ары мынакей. Сиз айткандай бирок туура, аны укук коргоо органдары иликтеп, туура айтасыз. Тастыктап, анан ары тагдырын чечет, бирок деген менен. Эми биз ойлойбуз, мына бүгүнкү күндөгү кабыл алып аткан мыйзам бул талап өтө күчтүү болуп атат мамлекеттик кызматкерлерге. Мунун алкагында бизде дагы өзүнүн милдетин так аткара албай, аткарам десе дагы сабатсыздыгы жетпегендер кетип атат. Бизде дагы ошо 24-ичинде чоң өзгөрүүлөр болду. Көптөр эсептөө палатасынын ичинен. Эсептөө палатасынын ичинде өзүбүздүн иштен мен бөлөк министрликте айтпайм. 45 адам кызматтан кетиптир. Эмнеге мынча санда көп киши кетти? Мен азыркы айткандай уже мурдакы мамиле жок кызматкерлерге, талап күчтүү. Өзүбүздө дагы мурда бир штаттык бирдик бар эле, ички коопсуздук кызматы. Бүгүнкү күндө биз бөлүм ачтык 4 кишиден турган. Улуттук коопсуздук кызматынан бир штаттык бирдик беришти. Биз да сурандык эле, ушунун алкагында биз да көрөш жүргүзөлү. Эми кесипкөй адамдар отурса да жакшы экен. Ал боюнча иш алып барып атабыз. Анан көзү жетпегендер өзүлөрү кетип атат. Бул биринчиден. Экинчиден, биздин коомдук кабылдама бар. Бизде ушул кеңештин мүчөлөрү, аппарат жетекчи, мен ушул график түзүлгөн жумуш күнү башталгандан кечке чейин биз кабыл алабыз. Үзгүлтүксүз. Ишеним телефону бар. Ошол боюнча кагылыштар боюнча бизде дагы ички иликтөө кызматы бар. Комиссиянын алкагында туура эмес иштерге барса, иликтөөнүн алкагында дагы биз өзүбүз жумуштан бошотконго өзүбүздүн толук кандуу кудуретибиз бар. Алмазбек мырза, эми кызматкерлердин даярдыгы, азыркы күчөтүлгөн талаптар, жоопкерчилиги тууралуу бир аздан кийин улантсак болот. Ага чейин укук коргоо органдарынын айланасында кеп кылып жаттык эле. Алар менен иш алып баруунун механизмдерине токтоло кетсеңиз, анткени сиздер ушул укук коргоо органдары менен иштешүүдө кандайдыр бир тоскоолдуктар барбы? Биз мурда эсептөө палатасы укук коргоо органдардын токтомдору менен көрсөтүлгөн ошол жердеги финанс тартып бузуулар боюнча иш алып барчубыз. Бирок бул
эл аралык стандарт боюнча, башкача айтканда биз дагы ошол эл аралык уюм бар, жогорку аудит органдары, Интасай, Азасай деген. Алардын принциптерине жараша биз көз канатсыз болушубуз керек. Ошондуктан биз мыйзамга өзгөртүү киргизип, укук коргоо органдары менен иштебей калганбыз бүгүнкү күндө. Бирок кандай гана кылмыш козголуп, ошонун ичинде биз тараптан кандай жардам керек болсо, кандай материал керек болсо, алардын токтомунун негизинде биз беребиз. Ал жагынан эч кандай маселе жок. Ошол аудит жүргүзгөн кызматкерлер болобу, кеңеш мүчөлөрү болобу, алар да барып түшүндүрүп берип, мынакей мындай каржы бузулган, буягындай деп, ал жагынан иш алып барабыз, эч кандай маселе жок. Эл аралык стандарт демекчи, эл аралык кызматташуунун алкагында кайсыл конкреттүү тажрыйбалар биздин өлкөнүн аудит системасына киргизилди? Негизи бүгүнкү күндө эл аралык стандарт боюнча аудиттин 3 түрү бар. Бул натыйжалуулук, финансылык, анан шайкештик аудит деп коебуз. Анан биз ушу Интасайдын алкагында Интасайдын уюмдары бай, Жисай деген бул аудит атчыттуулукту өнүктүрүү, анан IDI деп коет, ошонун демөөрчүсү. Биз ошо IDI менен Интасайдын уруксаты менен ушул Польша мамлекетин бизге тандап беришкен. Анткени алардын жогорку аудит органынын тарыхы 106 жылды камтыйт экен. Биздики эми 30 жыл болот, 26-жылы буюрса, 96-жылы эсептөө палатасынын мыйзамы кабылданып иштей баштаган. Анан ошонун алкагында биз жанагы айткандай 3 түр аудит менен балактагы эксперттик аналитика иштери боюнча, анан санариптештирүү, автоматташтыруу алкагында, IT аудит жүргүзүү боюнча, ошол боюнча биз тажрыйба алмашып атабыз бүгүнкү күндө. Бул уже 2-чи жыл иштелип атат. Буюрса ошонун баарын өзүнүн баягы методологиялык базасы, методикасы, ошонун баары түзүлүп, жакын арада баарын кабыл алып, биз ошо эл аралык стандартка өтүүгө уже мынакей жакын эле убакыт калды. Ал боюнча жакшы иштерди алып барып атабыз. Ал эми санариптештирүү, автоматташтыруу жагынан дагы биз бүгүнкү күндө эсептөө палатасында 5 кишиден турган бөлүм түзүлдү дагы. Ал жагынан да алгылык иштер алып барып атат. Эми бул Польша мамлекети, Европа мамлекеттери ичинен алдыга кеткен өнүккөн мамлекет. Ошонун тажрыйбаларын алып, биздин кызматкерлер ушу Польша мамлекетинин өзүндө ушу жогорку аудит органында барып иштин жайын көрүп, ошол жерден тренингтерди өтөт, бул жака да келип өткөзүп атат. Анан биз жанагы айтып атпайбызбы, негизги жерде биз айтып атпайбызбы, финансылык тартип бузуулар, анан кошумча булактар, болбосо жанагы рационалдуу эмес пайдаланган. Мунун алкагындагы да көрсөткүчтөр көп бизде. Ошол классификатор деп коебуз, ошону дагы ошо эл аралык стандартка жараша түзүп чыктык бүгүнкү. Эгерде эл аралык стандартка шайкеш келбеген кандайдыр бир кемчилик, мүчөчтүктөр бар болсо, дал келбестик деп коебуз го, аны жоюу дагы аракети демек параллелдүү түрдө көрүлүп жаткан турбайбы? Бүгүнкү күндө жоюлуп калды десек болот. Ошол биз жанагы айткан ошо IDI-дын менен Жисайдын алкагында бүткүл, тем более жанагы биз конституциялык мыйзамды кабыл алгандан ошонун ичиндеги өзүбүздүн ички укуктук ченемдик актыларды, регламентти, методология методун баарын бүгүнкү күндө жаңы иштеп чыктык. Эл аралык стандартка шайкеш келген. Өзүңүз айткандай санариптештирүү абдан маанилүү. Бул багытта мына 5 киши иштеп атат деп атасыз, атайын бөлүм ачылды ошондой. Бөлүм ачылды. Кандай санариптик инструменттерди киргизе алдыңыздар? Бүгүнкү күндө биз конституциялык мыйзамды кабыл алгыча мамлекеттик кызмат комитети менен ошолордун тестинен өтчүбүз. Анткени ал жерде бардык мамлекет кызматкерлерге тесттин суроолору мындайча айтканда кенеле да. Ал эми бүгүнкү күндө биз өзүбүздүн тесттирүү системасын ойлоп чыктык. Өзүбүздө эсептөө палатада именно ошол биздин аудит тармагында ошо финансы, аудит, бухгалтерия жагынан суроолор көп болуп, бүгүнкү күндө ошол тесттен өзүбүзгө келген кызматкерлерди жаңылан өзүбүздүн тесттен өткөзөбүз. Алмазбек Шаршембиевич, эми кызматкерлердин даярдыгы, жоопкерчилик боюнча маек жүрүшүндө кепти баштадык эле. Жогоруда 45 адам эмнеге кызматтан кетти деген суроого ишти натыйжалуу алып бара албай, ошол сапаттуу көрсөтө албагандыгы себеп болду деп атасыз. Ошол эле учурда сиздерге 76 жаңы кызматкер келиптир. Алардын кесиптик жактан даярдыгын кандай сыпаттайсыз? Буга улай дагы бир суроону узатайын, убакыттын аздыгына байланыштуу. Сиздерде ички 5 кызматтык териштирүү жүргүзүлүптүр, аларга кандай жазалар колдонулду? Эмне үчүн бул териштирүүлөр жүргүзүлдү? Эми териштирүү жанагы биз айткандай ошол
аудит жүрүлүп жаткан субъектилерден да ушундай келиши мүмкүн, туура эмес мамиле кылып атат. Бүгүн да билесиз, биз жогорку орган болгондон кийин мамлекеттик кызматкердин этикасын да сакташыбыз керек. Анан ошол биз берген өзүнүн аудитке чыгаардын алдында программа түзүлөт. Ошол программанын алкагында иш алып барыш керек. Анан өзүңүздөр билесиздер, жанагыдай туура эмес иштерге барып, өзүнүн кызыкчылыгындагы пайдалана турган болсо, ал жагынан да ошо кызматтык териштирүүлөр болот. Анан тартип жазасын колдонобуз. Бул эмгек кодексинде каралгандай эле. Анан такыр ашып баратса, анан жумуш ордунан бошотууга туура келет. Урматтуу көбүрөөк кызмат келип калган себеби 24-жылы 40 штаттык бирдикти бизге көбөйтүп берген. Анткени эсептөө палатасы 96-жылы түзүлгөндө а кезде 40 миллиардтай эле бюджет. Бүгүнкү күндө мына 500 миллиардка жакындап атат. Анан биздики физикалык жактан дагы жетишпестиктер пайда болгондуктан ошо чечип берип, ошо 40 штаттык бирдикке көбөйткөн биздин штат. Жана аларга талап дагы эселеп жогорулады бүгүнкү күндө. Баардын эле талаптар бирдей бүгүнкү күндө. 7 жылдык стажы бар, мурда 5 жылдык тажрыйбасы барлардачы эми кичине 7 жылга көтөрдүк аны дагы. Чтоб мындай тажрыйбалуу, кесипкөй кызматкерлер келсин деп. Урматтуу төрага, эми ушул коомчулук менен байланыш, эл менен байланыш сиздерде кандай болуп жатат? Ушул багытта маектуулансак, анткени биздин жарандар сиздердин эсептөө палатанын ишине канчалык кызыгат, ошол эле учурда элдин ишенимин жогорулатуу боюнча сиздер кандай жаңы ыкмаларды, аракеттерди көрүп жатасыздар? Эми бүгүнкү күндө азыр эле айтып кеттик эле, ушул Интасайдын алкагында биз мүчө болгондо, ошол эми булар мурда эле пайда болгон уюм 1979 жылы Перуда Лима шаарында биринчи декларацияны кабыл алган жогорку аудит органдарын. Ошол жердин эң биринчи принциптеринин бири ачык айкындуулук. Биз бүгүнкү күндө ар бир жогорку биздин орган деп эсептөө палатасынын кеңешин айтып атпайбызбы? Кеңештен өткөн ар бир отчет бул даярдалып, анан жарыяланат эсептөө палатасынын өзүнүн сайтына, бөлөк медиа каражаттарына, Facebook менен, Instagram менен иштешебиз, YouTube'да видеороликтер чыгат. Биз болгон отчетту толук кандуу чыгарабыз. Ар бир жаран, ар бир юридикалык жактар болобу, таанышса болот, жанагыдай коомдук кабыл алуу деп кандай маселе түшүнбөй калгандар болсо бизге келип, бизгилер түшүндүрүп берип, ал жагынан ачык айкындуулук өзүнүн ордунда, жогорку ордунда иштеп атат. Анткени биздин жарандарыбыз жана жеке жактардагы салык кошуп биздин бюджеттин толтуруп аткан элибиз ушул кайда кетип атканын билиш керек деп ойлойбуз да биз дагы. Ооба. Туура пайдаланылып атабы. Каражат элдик болгонун эл билиши керек. Чечилип атабы, натыйжалуу пайдаланып атабы деген билиш керек. Коррупциялык иш-чаралардын ушул жыйынтыгы кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү алып келип жатат деп айтсак болобу? Сиз өзүңүз эсептөө палатасы ушул багытта кандай өзгөрүүлөрдү байкап атасыздар? Биздин эми негизги милдетибиз ушу бюджеттин аткарылышын, натыйжалуу пайдаланышын, анан жанагы мамлекеттик мүлктүн натыйжалуу пайдаланышын деп, анан инвесторлор деп. Бул жаатынан эми жогорку кеңеште да суроо болду эле, финансылык тартип бузуулар кичине азайып атат. Былтыркы 23-жылдын көрсөткүчүнө салыштырмалуу 1 миллиард 600 миллионго азайды. Биз ушинтип жанагы окууларды, семинар, тренингтерди уюштурсак, мындай дагы ылдыйлап азайса, бул дагы биздин бир тараптан кылган кошкон салымыбыз болот эле деп ойлойбуз эми. Ал жагынан дагы иш алып барат болушубуз керек. Анан мыйзамдын кабыл алышы менен жоопкерчилик да күчөп атат. Ошондуктан эми эле айтып кеттим эле, бизде мурда өз каалоосу менен кызматтан кетирмес эч ким. Мынакей азыр өзүңүздөр көрүп атасыз жанагы көрсөткүчтөрдү. Мен тарта албайт экенмин, мен туруп жаман ишке барып коюшум мүмкүн дегендер дагы жанагы өз каалоосу менен кетип атышат. Бул дагы бир тартиптин күчтүү болуп, өзүн дагы бул кызматты тартып келе турганса, мен бошоноюн дегендер бул дагы ушу бир коомдун кичине эмес аң сезими көтөрүлгөндүгү сезилип атат. Ооба, себеби коомду тартипке салып, ушундай бир тазартабыз десек, эң оболу ички тазалануу, ички системаны тартипке алып келүү абдан маанилүү экен да. Сизге ыраазычылык айтабыз, Алмазбек Шаршымбиевич, келип маек курганыңызга, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат Расул мырза, сизге дагы, сиздердин жамаатка, Ала Тоо 24 каналына
эсептөө палатасынын атынан, жеке өзүмдүн атынан ыраазычылык билдирейин. Биздин бир жылга кылган ишибизди, отчетубузду чагылдырып бергениңиздерге, ишиңизерге ийгилик. Бар болуңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсептөө палатасынын төрагасы Алмазбек Акматов менен өлкө аймагындагы каржылык бузуулар, анын негизги себептери, жергиликтүү бюджеттер, санариптештирүү жана ички өнүгүү, албетте коом менен байланышты түзүүдөгү ачык айкындуулуктун айланасында кеп курдук. Белгилей кетсек, бул маектин чыгышына ушул эсептөө палатасынын өткөн аптада парламентте депутаттар алдында берген отчету негиз болуп берди. Анда эл өкүлдөрү дагы бир катар суроолорду узатып, соңунда эсептөө палатасынын 2024 жылы аткарган иши боюнча отчетун жактырган. Программаны Расул Багышбаев алып барды. Түз эфирден жолукканча өзүңүзгө сак болуңуз.